Саламатсыздарбы! Мен Ташбалтаева Назгүл Абдыраимовна, детский невролог, рефлексотерапевт, узист, нейрофизиолог. 1-2 октябрь күндөрү биз Жалал Абадтын «Элдик» деген клиникасына барганга даярданып жатабыз. Детский неврология боюнча сиздерде проблема болуп аткан, детский неврологко кайрыла албай аткан оорулар болгон болсо, келип консультация алсаңыздар болот. Детский церебральный паралич, задержка речи, задержка психомоторного развития, аутизм. 1-2 октябрь күндөрү «Элдик» клиникасында сиздерди кабыл алууга даярбыз. Биздин дарек: Сузак, Круговой, Ош Бишкек жолу, Болжол, «Жаңы доор» кафеси.